Ассалам алейкум, мусулман бир туугандар! Сиздер менен Базар Кабар каналы, туугандар. Бүгүн 14 апрель күнкү рубль курс бааларын көрсөтүп беребиз, туугандар. Ош шаарынан көрсөтүп берип атабыз, туугандар. Лайк басып, подписаться этип, колдоп туруңуздар, туугандар. Бизди 100 миңдеп адамдар көрүп атат, туугандар. 98 проценти лайк баспай көрүп атат. Ошого лайк басып, колдоп коюңуздар, туугандар. Биз интернеттен карадык азыр, интернет рубль курстарын Гуглдан көрүп алат элек. Азыр Гуглда 1.10 кылып көрсөтүп атат, туугандар. А бизде Кыргызстанда канча, азыр тартып көрсөтүп беребиз. Лайк басып, колдоп туруңуздар, туугандар. Официалдуу сайттарда 1.10до, мына бизде 96 экен КСБ банкта, туугандар. Сиз дагы кирип көрсөңүздөр болот. Гуглга кирип, постоянно ошого карап эле акчаны алмаштырат элек. Биз дагы 1.10дон деп көрсөтүп атат Гугл. Бизде негедир рубльди көтөрбөй атат. Анан көбү жазып атат, бизде сомдун арзандабашы керек, наоборот, доллар көтөрүлүшү керек деп атат. Мына бул жерде да рубль 95 экен Доскредо банкта. Валютчиктерде болсо 1ден алмаштырып атат, 1, 1.2ден. А бизде неге могул банктарда көтөрбөй атат деп биз дагы ойлонуп турабыз, туугандар. Частный го дейм эми, бир эки адамдын кызыкчылыгын деп болсо керек да. Ой пикириңиздерди калтырыңыздар.